Бул жерлерде биздин атайын мөңгү канча миллиметрге ээрип атат, метрге ээрип атат деген маалымат алыш үчүн. Бул ысык көлдөгү Түргөн ак суу мөңгүсүнүн макети. Аны Кыргызгидрометтин гляциология жана кар көчкү башкармалыгынын адистери жасаган. Мөңгүнүн жалпы аянты 5 чарчы километрге барабар. Узундугу 7,7 чакырым. Бирок жыл өткөн сайын анын аянтынын кыскарганы байкалууда. Биздин акыркы 5 жылдык байкоолор боюнча биздин мөңгү жылына калыңдыгы 40 сантиметр калыңдыгын жоготуп атат жылына. Ал эми аянты боюнча маңдай жагынан, тил жагынан деп коебуз, 15-20 метрге тартылып атат. Тарыхый чегин карап биз көргөнүбүздө дагы 1965 жылдан бүгүнкү күнгө чейин 1 километр аралыкта бул мөңгү тартылып кеткен. Ошол эле учурда калыңдыгынан дагы жоготкон да. Мөңгүлөргө климаттын өзгөрүүсү таасир этүүдө. Кыргызгидрометтин гляциология жана кар көчкү коопсуздугу башкармалыгынын адистери жылына канча мөңгү толукталып, канча эригенин эсептөөдө. Маселен, бул видеодо адистер деңиз деңгээлинен 4900 метр бийиктикте иш алып барууда. 2022 жылдан баштап өз алдынча ошо Абрама мөңгүсүнө издөө жүргүзүп иштерди алып баштадык. Андан сырткары ошо Абрама мөңгүсүнүн тилинин тартылышы жылына канча метрге тартылып атат, жылына калыңдыгы канча жок болуп атат, метеорологиялык кубулуштар кандай болуп атат, жана ошол сыяктуу изилдөө иштерин жүргүзүп жатабыз. Кыргызгидрометтин гляциология жана кар көчкү коопсуздугу башкармалыгынын адистери Талас бассейниндеги мөңгүлөрдүн абалына баалоо жана инвентаризация жүргүзгөн. Анда мөңгүлөрдүн аянтынын бир топ тартылганы аныкталган. Мындан 50-70 жыл мурун ошол мөңгүлөрдүн Советтер Союзу убагында түзүлгөн каталарына салыштыра келгенде 100 чарчы километрге кыскарып кеткенин байкадык. Андан сырткары ал жерде мөңгүлөрдүн саны дагы көбөйүп кеткенин байкадык. Себеби дегенде чоң мөңгү ээрип отуруп 2-3 мөңгүгө бөлүнүп кеткен байкап, өзүнчө ал жерге номерлерин берип, ишти аткарып, мынакей жыйынтыктадык. Тянь-Шань бийик тоолуу илимий борборунун жетекчиси Рысбек Сатылканов Кыргыз Тянь-Шань менен Памир Алайдагы мөңгүлөрдүн аянтынын кыскарып жатканын билдирди. Айтымында 13 000 жыл мурун мөңгүлөрдүн аянты 60 000 чарчы километр болгон. Кечээ муз доору аяктаган убакта 1850 жылы биздин ошо Кыргызстан территориясында мөңгүлөрдүн аянты 11 500 чарчы километр болгон экен. Биринчи каталог боюнча 8 000, бул 60 жылкы маалымат. Союздун маалыматы боюнча 2013-16 жылкы маалыматтар боюнча 6684 чарчы километр болуп атат. Бул 13 000 жылдан бери бул биздин мөңгү азайып гана келатат. Абанын табынын жогорулашы мөңгүлөрдүн тездик менен эришине алып келүүдө. Бул бир эле Кыргызстанга эмес, бүтүндөй чөлкөмгө таасирин тийгизерин адистер белгилейт. Анткени Борбор Азиядагы суу ресурстарынын басымдуу бөлүгү Кыргызстандын ак кар көк музунан куралат. Мөңгүдөн агып чыккан суу бул ошол сезондо жааган кардын эришинен жана мөңгүлөрдүн эришинен пайда болгон суулар. Бул биринчи кезекте Борбордук Азиянын ошол азык-түлүк коопсуздугу. Экинчиси мына биз жогорку зонада жасаган бизге жана Тажикстан үчүн энергетикалык коопсуздугун камсыз кылган. Ошону камсыз кылып келген биздин мөңгүдөн агып чыккан суулар. Кептин баары мөңгүдө эмес, кеп ошо мөңгүдөн агып чыккан сууда. Биз ошо мөңгүдөн агып чыккан сууга абдан Борбордук Азия муктажбыз. Адистер Борбор Азия өлкөлөрү мөңгүлөрдү сактоо, суу ресурстарын натыйжалуу пайдалануу боюнча биргелешип иш алып барышы зарыл дешет. Тамчылатып сугарууну жайылтуу, сууну аз талап кылган өсүмдүктөрдү өстүрүү, энергиянын альтернативдүү булактарына өтүү мезгил талабы. Мисалы Тажикстан, Кыргызстан, Өзбекстан ушул мамлекеттер менен бирдикте алар бизден дагы ашыкча биздин мөңгүлөргө сактоого аракетин жумшаш керек. Себеби дегенде адамзаттын жашоосунун булагы бул сууда. Суу бул мөңгүдөн келет бизге. Мисалы глобалдык температуранын жогорулашы 2 градуска чейин жогорулуп жатат деп атат азыр. Бул мөңгүлөрдүн аянттарынын кыскарышына алып келет. Эгерде ушул темп менен бара турган болсок, биздин мөңгүлөр бир 50 жылдын ичинде вообще бардыгы эрип кетиши мүмкүн. Анан мөңгүлөр эригенден кийин биздин Орто Азия чөлгө айланат кадимкидей. Климат андан да жылыйт. Адистердин айтымында акыркы 50-60 жылдын ичинде Кыргызстандагы мөңгүлөрдүн аянты 18%га кыскарган. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.